Бүгүн Имаштын эки өспүрүмү чыгып атат жерге талдан. Экөө тең ата тектүү аттар. Азыр могу экөөнүн тең ушул жерде энеси да бар экен. Бул жака бастыргын. Энеси да бар экен. Энелерин дагы көрсөтөбүз. Маалыматын айтабыз. Мунусун улабы кепка. Кепка качтыбы? Жок. Жок, биякта экен. Жерде экен. Торпок жерде экен. Мынау кунан экен. Эми биз биринчи ошо быштын маалыматын баштай берели. Имаш, тайды кармап турасың болсун. Нары бери бастыра бересиң, а быштыны. Субага экен. Бастыра бер, узун го бунун бели. Болду, ошол жерден кайта берин. Имаш. Өтө күчтүү универсал ат болгон. Аха. Беш-беш ям болгон, аламан ям болгон. Ак таш болуп үч бүйүргө коюп, айыптыра албай сатып ийдик ата. Атасына. Атасы. Аха. Жакшы экен. Бунун жашы канча болуп калды? Жашы бышты болду. 3 жаш бышты. Өткөндө кара булакта салып аткан ушулбу? Салган, ооба. Кара булактар. Үйрөтүп койсуң демек муну, а? Ооба, малга минип такшалтып койгом. Нак мончак тартат, универсал. Нак дыйкандын аты да бирокчу. Жакшы экен. Бою канча чыгат, Имаш? Тарта элекмин, досум. Примерно 55. Эми 55тен гарантияда нары жогору да. Аха, жакшы экен. 55тен өйдө плюс, а? Мүнөзү, кыялы, жоругу дегендей да. Өтө жобошат. Жобошпу? Мончак тартат, отун ботунан тарттырган. Түйшүктү тартыптыр да бүт эле, жашоону көрүп, а? Улакка дагы барып тарбияны бирок мыкты алыптыр, а? Ооба, 3 жол эле топко салынды, 3 жол эле. Аха. Жакшы экен. Досум, баасы канча мунун? Баасы 350 миң. Кеми бар. Жакшы кеми болобу? Ооба. Жакшы экен. Сынакы каныбыздан сатып атабыз, машина алып. Аха. Ат кылайлы деген ниеттерибиз бар эле. Аха. Ушу экөөнүн бири сатылат экен, а? Бирин сатабыз. Аха. Жакшы экен. Бирок ат кылып ала турган нерсе экөө тең. Болду, бери кайрышын. Мен жакындан тартайын. Бул паровоз экен, бул узундугу. Азуу жок экен. Азуу жок. Бышты таза. Таза бышты экен, а? Тууган күндөрүнөн бери билем. Аха. Азыр энелерин дагы көрүп коелу, э? Менин атымдын энеси кайсы деп алгандар болуп калса, энесин кошо көрсөтөбүз. Мына бейли соору. Мына жака айтачын, арт жагын. Соорлорун карачы. Түз айдай бер. Жем элек. Аха. 4 күн болду жем берген. Болду. Кайта бер, э? Арканда эле турабы? Арканда эле турат. Арканда тура берет. Болду, бери кайта бер, э? Башын алгандарын байкагыла. Кыймыл аракетин, зардасын, тогун дегендей. Жакшы экен. Камчысы жок барат деп. Аха. Тизгин менен элеби? Тизгин менен. Бирок чындап ат кылып алат экен. Жакшы экен. Биз мындан кийин азыр кунандын маалыматын беребиз. Кунан дагы жакшы аттын баласы деп атат. Кунандын атасын дагы мен жакшы тааныйт элем. Баягы Шабданга барган атпы? Барпыга, Кыялдан. Аха. Болду, иним, кунандын маалыматын баштай берели. Экинчи. Аха. Аха. Каралмада Кыял дегенде жерде ат болгон. Барпыда жүргөн. Жоон жерде ат, а? Бул акырынача чуркады окшойт ошол ат. Акырына чейин 18 асыйга чейин жүрдү. Ооба. Мен бир 15 асыйындагы балдары. 15 асыйындагы. Мен бир Шабдан деген досума барганда ошо Кыялдын аты. Бунун жашы эмне болуп калды? Бул жазга кунан. Жазга кунан 2 жаш азыр. 2 жаш. Аа. Бою канча, бойлоп көрчү. Сен канча чыгасың, Имаш? Мен 1.62 чыгам. Аха. Ушу Имашка бойлоп көрсөңөр болот боюну. Жакшы экен. Бунун үйрөндү, миңге болду үйрөнө элекпи? Жок, үйрөнө элек, бул бош жүрдү, кече кармады. Аха. Жакшы экен. Ден соолугу мыктыбы? Ден соолугу мыкты, жеси баары жакшы. Арт жактары жакшы экен. Имаш, баасы канча тайдын? Бул 250 миң. 250. Кеми болобу? Кеми бар. Жакшы экен. Бул жак сабыга кабарлашасыздар, жакшы түз берет экен. Мына азыр мен жакындан тартып коеюн. Балаларын көрүп. Окшош экен башы атасына. Бирөөсү бар, мындан чоң атасына көп. Аа. Карматпайт экен, а? Майли. Таладан кармап түштүңбү? Таладан кармап түштүм. Мына капшысы, соору, астык туяктары, кара экен туяктары тегерек. Бул жакта апасынын кыям, атасы хам тек, только тек деп тандап алган. Аха. Энеси да жакшы аттыңызбы? Энеси, атасы хам. Аха. Энеси, атасы тайталары 500 миңден кам жүргөдү да. Аа. Нар жака бурчу, Имаш, арт жагын да тартып коеюн. Жакшы экен. Ушул экен экинчи тайыбыз. Бул тай жаксабыга байланыштырсаңыз. Чоң экен бирок бул дагы. 2 жаш болду. Жакшы экен. Азыр булардын энелери ушул жерде дедиң, э? Энелери ушул жерде. Көрүп коелу бар, а, кандай биелер экен. Болду, жарайт. Ушул экен, туугандар. Бул аттар Жергеталда, Жалал Абад областы, Сузак району, Жергетал айылы. Имаштын номерин калтырам. Номурду айталы: +996 773 90 92 92. WhatsApp бар да, прямой да барбы, ушуга чала бересиңер. Ушул жерде эле кармайсың биелерди, Димаш? Ооба, 2 жылдан бери жерде кармап үйрөттү. Мына кайсы аттын кулундары? Бул Дастанда, күрөң аттын кулундары. Майсалдын акасы Дастандынбы, палыбандын? Монголдордун мында таштады го. Жана Элдос аке чабып аткан ат да. Ошо күрөң аттын балдары. Булардын атасы да деле анда. Сен койгонсуң беле былтыр? 2 жылдан бери экөөбүздүкү бир дагы деле. Жылкыңар бирби? Ооба. Экөөнүн тең апасынын. Азыркы экөөнүн тең энеси ушул. Ооба. Жоон экен, а? Таза кыргыз жылкысы. Жоон экен анда. Буларды кандай кылтасың? Ушул жерден эле катмы жака чыгып оттоп чөбү? Ооба, ошол жерден эле катымга чөбүп эмне кое берген кезинде. Кече байладым. Мына азыркы эки өспүрүмдүн энеси ушул экен. Чоң экен, бирок жоон. Жерде биринчи баласы. Жерде биринчи, баягы экинчи. Экинчи бала. Бейни эми атты бээ туйт дегендер, мына көргүлө. Мунун биенин атасы дагы. Атасы дагы кара алмада болуп, кийин кара улакка сатылып, акыры Россияга кетип колдошот. Биз 2 жыл үйүргө алып койдук эле. Сонун эки кулун экөө бир аттын кызы. Мыналарбы? Наркы. Наркы эле бөлөк. Экөө бир аттын. Жакшы экен. Ал жерде быштындан эки ургачы бар, азыр кайда үйдүм уже. Эки бар мында да, эки сонун жакшы аттын кыздары деп кармап алдым. Быйыл кайсысын койдуң буга, Имаш? Дастандын күрөң аттында го. Быйыл деле ошол. Быйыл деле ошол. Ондан кулундарыңан канча эркек? Эки.